Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 30-июль 2024-жыл. Достор, ноокаттабыз, бүгүнкү курс менен таанышабыз. Кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жазып. Ал эми банк Азия Банкта рубль 0955 доллар 83 40, достор. Ал эми сиздер жакта кандай болуп жатат, достор? Башка жактарда комментарийге жазып коюңуздар сөзсүз. Түштөн кийинки курс, саат 1:30 болду. Буюрса, кийинки банктарды көрөбүз, кандай болуп калды. Обменкаларды дагы көрөбүз буюрса. Обменкаларды карасак, обменкаларда дагы 0955 экен, достор. Обменка менен банктарда экөөнү тең бирдей экен. Ал эми кийинки банкта, Коммерческий Кыргызстан банкта кандай болуп калды? Коммерческий Кыргызстан банктан 0955, бул жерде дагы бирдей экен. Ал эми Дос Кредо банкта 0956 доллар 83 50 экен. Буюрса, мына ушундай, достор. Ал эми Байчүн банкта дагы 0956 экен, достор. Анча көрүнбөй калды окшойт. 0956 доллар 83 20.